Салам алейкум, биздин YouTube каналдын катталуучулары, жалпы биздин жылкы сүйүүчү туугандар. Биз Ош облусуна караштуу Ноокат районунун Жатан айылына келдик. Жатандан жакшы саяпкерлердин колунан бир кунан өспүрүм чыгат экен. Бүгүн числону эскерте кетсек, 1-декабрь. Ээсинен маалыматын алып жеткиребиз. Улук ака, ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Кандайсыз, ака, жакшысызбы? Жакшы. Иштериңиз болуп? Бул сындуу өспүрүм сатып алып коюпсуз, а? Ке, маалыматын баштайлы, бир тишинен көрбөйлү муну. Тиши менен көргүлө. Тишин бузуптур. Жазга пышты болот. Жазга пышты, азыр кунан. Жаныбар. Ата тегине. Бул каяктан келип калган? Бир оң келип калды. Кече бир алып коюң ака мына сизге деп айткандан мен алдым эле. Ошондо бунун породасы кандай болот? Породасы атасы данчак экен. Атасы данчак. Энеси кара байыр. Бунун кандай өнөрлөрү бар эми, бир айлантып көрсөтпөйлүбү көрүүчүлөргө? Жаныбар. Эфирден алыстабай туруңуздар. Толук маалыматын айтабыз. Тебип тиштеген жаман адаттары жок андай. Эч ондой өнөр жок. Просто азыр эшикте байланып үшүп калыптыр кичине. Жок, совсем жок. Бойнун бийиктиги канча чыгат онда? Такаланган экен. Бойнун бийиктиги. Ой, билбейм, өлчөбөдүм. 1,55тин айланасында 60 жакын. 56 ушундай болсо керек. Буту кол тазабы? Буту кол таза. Жок, иштеп, иштебейт. Жебичи кандай, аппетити? Жебичиси зор. Суга узун нерсе экен. Шакал пакалдан уруп коюп жаткан. Эч бала кылбайт. Бир ээнчи кылам дегендер болсо, жакшы нерсе экен. Жаныбар. Буну минип үйрөттүңүзбү? Үйрөнүптүр өзү. Үйрөтүп коюптур. Жаш балдар минсе керек да. Жаш балдар минип. Акча керек деп эле саткан алып. Акча керек. Арткы чатка аяктарын тартып көрсөтөбүз. Жакшы байланышыңыздар ээси менен. Жаныбар. Эшикте турду. Эшикте турду да. Жаныбар жоош да. Жаныбар. Минсең чапсаң кетер. Эми баары эле күткөн мунун баасын канча коесуз? Жөндүү эле. Жөндүү баада канча? Жөндүү келген. 1600 дейм. 1600 доллар. Жеткирип берүү бар, Өзбекстан, Казакстандан сурагандар болсо. Сүйлөшүүлөр болот. Сүйлөшөбүз. Ушуну менен эфирди жыйынтыктайбыз. Саламатта калыңыздар. Каттаса болот.